Белгилей кетсек, Менин үйүм программасы башталгандан тартып 20 миңден ашык жаран үй алуу ниетин билдирип, мамлекеттик ипотекалык компанияга кайрылган. Ал эми программага ылайык алдыдагы 6 жыл аралыгында жалпысынан 15 миң жаранды турак жай менен камсыз кылуу көздөлүп жатат. Негизги басым аймактарга жасалат. Бул учурда өлкөдөгү курулуш компаниялары жанданып, жумуш орундары кошо пайда болот деген эсептөөлөр бар. Менин үйүм 2021-2026 ипотекалык программасы өлкө бюджетинен тышкары донорлордун каражаты, грант жана арзан насыялар менен ишке ашат. Ошону менен бирге ипотекалык компания баалуу кагаздарын сатып, активдерин көбөйтүүнү пландоодо. Инвесторлор менен биргеликте курулуш компаниясынын катышуусунда өлкөнүн бүт аймактарында жаңы турак жайларды курууну пландап жатабыз. Анын үчүн биз жанагы эл аралык донорлор менен, инвесторлор менен ушу активдүү аябай сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз азыркы убактачы. Анан биздин жана проектный заявкаларыбыз да бар. Биз жана международный институттар бар го, АБР, ИБР, Саудовский фонд развития деген ушу бүт уюмдарга биз заявкаларыбызды жөнөткөнбүз. Алар баягы каралып атат. Алар менен да сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчиси Аида Төлөгөнова ипотекалык насыянын пайызын төмөндөтүү президент Садыр Жапаровдун саясий эрки менен ишке ашканын кошумчалады. Биздин президент 5-майда өзүнүн кайрылуусунда айткан, ушу мамлекеттик политиканын, социалдык политиканын эң негизги багыттарынын бири ушу жилищный политика да, социальная жилищная политика. Анан тапшырмасы боюнча биз ушу программаны иштеп чыкканбыз. Каржылоо капиталдаштыруу кылды 5,5 миллиардка. 5 миллиард 180 миллионго. Ал деген мындай болгон, мурунку берилген бюджетный кредит катары берилген акчалар бар болчу 4 миллиард 680 миллион сом. Ошону бизге уставный капиталга которуп беришти. Анан быйыл 500 миллион бюджетте, республикалык бюджетте каралган болчу. Ошону бизге толук бөлүп беришти ушу сентябрда. Ошолорду чараларды көргөн үчүн биз ушу жанагындай мүмкүнчүлүк болду. Биз процентный ставканы ылдыйлаткангачы. Эске салсак, өлкө жарандарын турак жай менен камсыз кылуу максатында 2026 жылга чейин мамлекеттик турак жай программасы бекитилип, ушул жылдын сентябрь айында ишке кирди. Ошону менен бирге 2021 жылдын октябрынан тартып, мурда берилген ипотекалык кредиттер боюнча пайыздык ставкалар жылдык 6-8%дан 4-6%га чейин этап-этабы менен азайтыла турган болду. Бул туурасында президент Садыр Жапаров маалымат жыйынында билдирди. Менин тапшырмама ылайык ипотекалык кредит берүү боюнча пайыздык ставка бюджеттик чөйрөнүн кызматкерлери үчүн 4%га чейин төмөндөтүлдү. Мындан тышкары белгилеп кетчү нерсе, 2021 жылдын октябрынан тартып, мурда берилген ипотекалык кредиттер боюнча пайыздык ставкалар жылдык 6-8%дан 4-6%га чейин этап-этабы менен азайтылат. Ошондой эле жеңилдетилген ипотекалык чакан жана орто бизнеске кредит берүүнү кеңейтүү максатында Керемет банкы 2,7 миллиард сомго кошумча капиталдаштырылды. Мамлекеттик ипотекалык компаниясынан билдиргендей, мурда насыялык ипотеканы алуу үчүн максималдуу сумма 3 миллион сом болсо, эми 4 миллионго чейин берилет жана батирдин чарчы метрине болгон чектөө алынып салынды. Быйылкы жылдын бюджетинен 500 миллион сом бөлүнүп, анын алкагында 4% насыя менен үйлүү болгон жарандар конушуна көчүп кирүүдө. Ошол эле учурда мамлекеттик ипотекалык компания Немес өнүктүрүү банкынын каражатынын эсебинен 8% менен аймактарда ипотекалык каржылоо кошо жүргүзүп жатат. Эске салсак, 30 сентябрда президент Садыр Жапаровдун үй бүлөсү мурда өзү жашаган Бишкек шаарындагы үйүн кайтарымсыз негизде мамлекеттик ипотекалык компаниянын балансына өткөрүп берген. Биринчи радио Назира Молдокулова.